Элге бардығын бүгін ачык айта турган мезгил келип жетти да. Октябрдан баштап бардык ситуацияны колго алып, эч бир айнекта чактырбай, бирөөнүн да чекесине черттирбей, ушул тез арада мыйзамдуу талаага киргизип кеттик да. Мына ушуга Кудайга тоо деш керек. Садыр Жапаровдун 7 каналдын актуалдуу көрсөтүүсүнө берген интервьюсу коомчулукта кызуу талкууга алынууда. 50 мүнөттүн ичинде журналисттин 10дон ашуун суроолоруна жооп берди. Буга чейин түшүнүксүз болуп келген көп нерсе элге жетти. Анда Конституциянын автору ким экени, курултай кандай тартип менен иш алып барары, оппоненттердин кароолоосуна жооптор жана кыска убакытта аткарылган иштер боюнча маалыматтар алынды. Негизинен эл ушу Жапаровдун сөзүнө суусап турганда, ошон үчүн ачык, айкын, жалпак тил менен өзүнүн көз карашын бүт суроолорго жооп берди. Эң негизги ушу ачыктык болду да. Биринчиден эчтекени жашырбай, болгондой айтканы бул элге абдан жакшы жакты. Эми саясий күрөштө ар кандай нерселер болот экен. Ошон үчүн ар кайсы баягы жала жапкандарга өзү мындай токтоо, эмоцияга берилбей өзүнүн баасын берди. Мен баамда элге аябай жакты. Садыр Жапаровдун 7 каналга берген интервьюсу анын оппоненттери үчүн сабак болушу керек дешет серепчилер. Ал өзүнө сын айткан кишини куугунтуктабай, алардын пикирин угууга даяр экенин билдирди. Ошол эле учурда мыйзамдын негизинде чындап айыптуу болсо, аны укук коргоо органдары териштирүүсү керек деген пикирде. Ал эми тиешелүү органдар бийликтин кол жоолугу болуп калбаш үчүн президентке көз каранды болбоого тийиш дейт Садыр Жапаров. Сотторду болсо азыр президенттин алдында. Мына ушул конституция менен толугу менен президент шайлайт сотторду. Өзү указ менен отургузуп коет. Мен аны парламент аркылуу фильтр аркылуу өтсүн деп атам. Аны эле эмес, ошол жанагы борбордук шайлоо комиссиянын 3/1, сотторду тандоо кеңешинин 3/1, счетный палатанын 3/1, кыскасын айтканда президентке баарын берип койбой, парламент аркылуу өткөрүп, фильтровать этип өткөрүсүн деп атабыз да. Президент эч качан карабайбы же алда бир карап чыгабы? Эми президент баягы сотторду тандоо кеңешинен өтүп келгенден кийин бир сыйра баягы мындай коррупционерлер өтүп кеткен жокпу, ар кандай мындай бир кылмыш иши бар же болбосо мындай бир кылмышкерлер өтүп кеткен жокпу деген жагын карап койсо болот. Анан парламентке берсе, парламент өткөрүп өзлөрү шайлап кое берсе болот да. Ошондой эле Садыр Жапаров ага карата айтылган кылмыш дүйнөсү менен байланышы бар, бийликти каралар башкарып жатат деген сөздөр боюнча так жооп берди. Мындай айыптоолорду колдонуп жаткан оппоненттердин арасынан Өмүрбек Текебаев менен пикир келишпестиги эмнеден улам башталганын, ошол кезде Ата журт фракциясынан Жогорку кеңештин 5-чакырылышына депутат болгон Садыр Жапаровдун ошол кездеги партиялашы Нарынбек Молдобаев жакшы билет. Анын айтымында Текебаев пикир келишпестикке өзү себепкер болгон. Ошондон баштап булардын ортосунда ажырым чоңоюп отуруп, аягында тигил Текебаев жанагы фаворит же болсо бийликтин партияларынын бири болуп калгандыктан Атамбаев менен чукул болуп, анан Акмат Келдибековди кетирип, буларды соттотуп, ошондон башталган. Анан бири-бирин жамандап отуруп, жанагы чорный деген сөздөр дагы ошондон пайда болду. Эми кимде ким камакка жатып чыкса эле анын баарын чорныйга кошулду деп айта берсек, анда Текебаев деле бөлөктөрдүн баары тең эле, анда алардын баарын чорный десек жаңылбай калабыз. Биздин өлкөгө чыныгы элди ойлогон лидер келип, ал бийликти да, жоопкерчиликти да өз колуна алмайынча, мындай башаламандыктар да, ооздуктар да орун ала бериши ыктымалдыгын айтышууда. Бийликтин баарын бир адамга берген күндө дагы кыргыз эли бөлөк элдердей мындай жүгүнүп, ийилип турбайт. Бул эркиндикти сүйгөн эл. Наоборот, ошол бир кишиге болгон бийликтин баарын берип туруп, биз ушул кыйынчылыктан чыгып кетпесек, биз жөн эле демократия деп атып, ушундайга келип отурабыз. Эртең парламентаризм келеби, кимиси келет, мынтип отурсак, биз эч качан бул кыйынчылыктан чыга албайбыз.
элге журтка уят болуп эле жүрө беребиз. Садыр Жапаровдун бардык сыноолордон сынбай өтүп чыкканы да анын күчтүү сапаттарын өнүктүрдү деген пикирлер көп айтылууда. Ал абакта коррупциянын айынан бейкүнөө камалып жаткан адамдарды көргөн. Андыктан ревизия жүргүзүүгө тапшырма берип, 238 адамга ырайым берилди. Бирок бул өтө аз дейт Садыр Жапаров. Себеби абактагы миңдеген адамдардын жакындары адилеттик издеп Садыр Жапаровго кайрылышкан. Андан тышкары кредит алып төлөй албай кыйналып жаткандардын өтүнүчү боюнча 100 000 сомго чейинки насыяларга өкмөт тарабынан жеңилдиктер каралган. Карапайым калктын көйгөйүн жеңилдетүүгө багытталган мындай аракеттери элдин ыраазычылыгын пайда кылган. Андыктан Садыр Жапаровдун кечээги 7 каналга берген интервьюсу боюнча элдин дээрлик 90% жакшы пикирлерин билдиришүүдө. Анын бардык суроолорго коркпой, терикпей, эмоцияга алдырбай ачык жооп бергени, айрым терс пикирдегилердин да көз карашын жакшы жакка бура алды. Мээрим Ташыбекова, Улукбек Абдиев, 7 канал, Бишкек.